Саламатсыздарбы, урматтуу Манас телеканалынын көрөрмандары, бул университет жашоосу программасы. Программанын жүрүшүндө Кыргыз-Түрк Манас университетинин апрель айында болуп өткөн маанилүү жолугушуулар, социалдык жана маданий иш-чаралар, окуу жайдагы жаңылануулар тууралуу бөлүшөбүз. Дүйнөлүк аутизм күнү 2024 жылдын 2 апрелинде Кыргыз-Түрк Манас университетинин үзгүлтүксүз билим берүү борбору жана студенттик кеңеш башкармалыгы тарабынан бүткүл дүйнөлүк аутизм жөнүндө маалымдоо күнүнө арналган иш-чара уюштурулду. Ага окуу жайдын ректору профессор Алпарслан Жейлан, проректор профессор Мехмат Сезай Түрк, Бишкектеги башталгыч Түрк мектебинин жана Свердлов районуна караштуу номер 30 атайын орто жалпы билим берүүчү мектебинин мугалимдери, окуучулары жана өкүлдөрү катышты. Күн балдары студенттер менен бирге көк шарларды учурушуп, атайын дардалган тактага түстүү боектор менен алакан издерин калтырышты. Кампусту жашылдандыруу. 4 апрелде Кыргыз-Түрк Манас университетинде Жашыл кампус компаниясы уланып, Чыңгыз Айтматов атындагы кампустун аймагына көчөттөр жана түркүндөстүү гүлдөр отургузулду. Студенттердин Эбру көргөзмөсү. 4 апрель күнү Кыргыз-Түрк Манас университетинин көркөм өнөр факультети тарабынан Курман Жандатка атындагы сүрөт галереясында студенттердин Эбру искусствосу аттуу көргөзмө уюштурулду. Көркөм өнөр факультетинин ага окутуучусу Айсулуу Копонованын координациясында живопись жана графика бөлүмдөрүнүн студенттеринин эмгектери коюлган көргөзмөдө келген коноктор боектордун жардамы менен суунун үстүнө сүрөт тартуу өнөрүнө күбө болуу менен өз колдору менен жасап көрүү мүмкүнчүлүгүнө да ээ болушту. Ахмет Ясави университети менен кызматташуу. 2024 жылдын 5 апрелинде Кыргыз-Түрк Манас университети менен Казак-Түрк Хожа Ахмет Ясави эл аралык университетинин ортосунда академиялык кызматташтык протоколу жаңыланды. Протоколго Манас университетинин ректору профессор Алпаслан Жейлан жана Ахмет Ясави университетинин ректору доцент Жанар Темирбекова тарабынан кол коюлду. Окуу жайдын ректору профессор Алпаслан Жейландын атайын чакыруусу менен Кыргызстанга келген Казак-Түрк Хожа Ахмет Ясави эл аралык университетинин ректору доцент Жанар Темирбекова Манас университетинин салттуу ооз ачуу самалына катышты. Ошондой эле университеттин Манас телеканалынын тема программасында конок болду. Ачык асман алдындагы салттуу ооз ачуу. 2024 жылдын 5 апрелинде Кыргыз-Түрк Манас университетинде салтка айланган ачык асман алдында ооз ачуу самалыгы уюштурулду. Чыңгыз Айтматов атындагы кампустун Республика көчөсүндө уюштурулган саамалыкка элчилер, белгилүү саясий ишмерлер, министрликтердин өкүлдөрү, жогорку окуу жайлардын ректорлору, окуу жайыбыздын профессордук окутуучулук курамы, административдик кызматкерлер жана студенттер менен биргеликте 3000ден ашуун адам катышты. Балдар майрамы. 23 апрель улуттук эгемендүүлүк жана балдарды коргоо күнү менен Түркия улуттук парламентинин ачылышынын 104 жылдыгын белгилөө Түркия Республикасынын Кыргызстандагы элчилиги тарабынан Ататүрк сейил багында уюштурулган Ататүрктүн эстелигине гүл чамбар коюу аземи менен башталды. Аземге Түркия Республикасынын Кыргызстандагы элчиси Ахмет Садык Тууган, элчиликтин кеңешчилери жана өкүлдөрү, Кыргыз-Түрк Манас университетинин ректору профессор Алпаслан Жейлан жана профессордук окутуучулук курам жана студенттер катышты. Андан соң эгемендүүлүк жана балдарды коргоо күнүнө карата Манас университетинин ректору профессор Алпаслан Жейлан, проректор профессор Мехмат Сезай Түрк жана башка катчы профессор Октай Өзгүл менен Бишкектеги номер 72 Абдыкерим Сыдыков атындагы мектеп гимназиясына барып, башталгыч класстын окуучуларына белектерин тартуулашты. Өзбекстандын элчиси Манаста. 2024 жылдын 24 апрелинде Өзбекстандын Кыргызстандагы элчиси Хуршит Мирзахидов Кыргыз-Түрк Манас университетинин ректору профессор Алпаслан Жейлан менен жолугушту. Проректор профессор Мехмет Сезай Түрк жана башка катчы профессор Октай Өзгүл да катышкан жолугушууда илимий жана маданий кызматташуулар талкууланды. Түрк дүйнөсүндө жогорку билим берүү. 2024 жылдын 24 апрель күнү Кыргыз-Түрк Манас университетинин Түрк дүйнөсүнүн жогорку билим берүү тармагындагы маанилүү иш-чарасы өткөрүлдү.
Түрк дүйнөсүндө жогорку билим берүү илими жыйыны Манас университетинин ректору профессор Алпаслан Жайлан, проректорлор профессор Мехмет Сезай Түрк жана доцент Камалбек Карымшаков, башкы катчы профессор Октай Өзгүл, ректордун кеңешчилери профессор Ирежа Эдуан жана профессор Серхат Бурмаоулу, Түркиянын жогорку билим берүү мамлекеттик комитетинин мүчөсү, университетибиздин байкоочу кеңешинин төрагасы профессор Нажи Гүндоан, Стамбулдагы Гедик университетинин окутуучусу профессор Шакир Дин Шахин, Гази университетинин окутуучусу доцент Юсуф Күнайдын, Хасан Калианжу университетинин окутуучусу доцент Ихсан Коюмжу. Ошондой эле профессордук окутуучулук курам жана студенттер катышты. Классикалык музыка концерти. 25 апрель күнү Кыргыз-Түрк Манас университетинин көркөм өнөр факультетинин ага окутуучусу Гүкхан Усал музыка бөлүмүнүн студенттери менен классикалык музыка концертин тартуулады. Жибек жолу университеттер жарманкеси. 2024 жылдын 25 апрелинде Кыргыз-Түрк Манас университетинин чамгарагында Түрк тилдүү мамлекеттердин университеттеринин көргөзмө жарманкесине Кыргыз-Түрк Манас университети баш болгон Гази университети, Анкара Медипол университети, Стамбул Нишанташы университети, Хаккари университети, Гедик университети, Баку мамлекеттик университети, Конья Каратай университети жана Ахмет Ясави атындагы эл аралык Түрк Казак университети катышты. Жакка ошо биз реклама аркылуу көрүп келип калдык. Быйыл бүтүрүүчү болуп жаткандыктан биз ошол Түркия мамлекетинде жогорку окуу жайларды магистр багыт боюнча карап келгенбиз. Абдан жакты негизи буюрса тапшырабыз деген пландарыбыз бар. Бүткүл дүйнөлүк ветеринарлар күнү. 2024 жылдын 26 апрелинде Кыргыз-Түрк Манас университетинин конгресс жана маданият борборунда ветеринария факультети тарабынан бүткүл дүйнөлүк ветеринарлар күнүнө карата илимий жыйын уюштурулду. Илимий жыйындын модератору окутуучу профессор Аскарбек Түлөбаев ветеринарлар күнүнүн маанисине жана маанилүүлүгүнө көңүл бурду. Баяндамачылар тарабынан келечектин дүйнөсү жана азык-түлүк, рынок экономикасына ылайык ветеринардык кызматты жөнгө салуу, ветеринарлардын иш чөйрөсү аттуу темалар талкууга алынды. Жасалма интеллект боюнча мастер-класс. Түркия Республикасынын президентине караштуу санариптик трансформация кеңсесинин салымы менен уюштурулган КТМУ 2024 жасалма интеллект боюнча мастер-класс болуп өттү. 29-30 апрель жана 2 май күндөрү өтө турган мастер-класстын ачылыш сөзүн сүйлөгөн ректор профессор Алпаслан Жайлан сөзүндө дүйнө азыр санарип жаштардын доорун баштан кечирүүдө. Бизге бул мастер-классты өткөрүүгө мүмкүнчүлүк түзүп берген Түркия Республикасынын президенти урматтуу Режеп Тайип Эрдоганга санариптик трансформация кеңсесине ыраазычылыгын билдирди. Манас университетинде кан донору күнү. 29 апрелде Кыргыз-Түрк Манас университетинде окуу жайдын социалдык жоопкерчилик долбоорунун алкагында Кыргыз Республикасынын кан борбору менен биргеликте кан донору кайрымдуулук кампаниясы уюштурулду. Ардактуу көрөрмандар, сиздер университет жашоосу программасында Кыргыз-Түрк Манас университетинин апрель айындагы жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Аны мен Элдер Асылбеков алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.